Саламатсыңарбы балдар? Мамайыңар жакшыбы? Кандай турасыңар? Ден соолугуңар жакшыбы? Азыр биздин жергебизге жаз келип, күн тиип, жылуулугун чачып, айлананын баары жап-жашыл болуп, айлана бак гүлдөгөн учур. Балдар, айланабызды тегиз көз чаптыралычы? Анда балдар, келгиле, биз күндөн жылуулук алып, ата-энелерибизге жылуулук тартуулайлы. Бири-бирибизди карап жылмайып коебуз. Кана, бири жылмайып күлүп койдукпу балдар? Азаматсыңар балдар. Ата-энелерибиз бизге онлайн сабактан жардам берип жатат, балдар. Бир туугандарыбыз дагы жардам берип жатат. Балдар, биз келгиле сабак баштаардан алдында алтын эрежебизди эске салып алалычы. Алтын эрежебизди кабыл алсак, арылардай болуп, ысылдабайбыз. Эчкидей болуп, секирбейбиз. Макулсуңарбы? Айткан тапшырмаларды аткарабыз. Көңүл коюп угабыз. Колдорубузду балдар 25 секунддан кем эмес жууганды дагы унутпайбыз. Тышка чыгып келгенде антисептикалык каражаттарды жана маска тагынганды унутпайбыз балдар. Балдар, колубузду 2 саат сайын жууп турабыз. 25 секунддан кем эмес жуйбуз. Жакшылап самындап, тырмактын астында дагы микробтор бар балдар. Бир туугандарыбыз менен ынтымакта ойноп сабак окуйбуз. Бүгүн бизде балдар математика сабагы. Математика сабагынан биз бүгүн жаңы теманы өтөбүз. Ал эми жаңы темабыздын аты 1-ге жана 2-ге көбөйтүүнүн жана бөлүүнүн жадыбалдары. Китеп дептерлерибизди ачабыз. Даярбы китеп дептерлериңер? Ал эми сабагыбыздын максатын менен тааныштыра кетсем балдар. 1-ге жана 2-ге көбөйтүүнүн жадыбалын билебиз, үйрөнөбүз. 1-ге жана 2-ге көбөйтүү жана бөлүүнүн жадыбалы катышкан мисал маселелерди иштөөгө көнүгөбүз. Берилген тапшырмаларды так, туура эсептөөгө үйрөнөбүз. Көбөйтүү, бөлүүгө карата мисал маселелерди чыгара билүүгө дагы үйрөнөбүз. Ал эми тарбиялык максаты болсо балдар, дептерибизге таза, туура, так эсептөөгө тарбиялабыз. Берилген тапшырмаларды туура чыгарып мага жиберүүгө дагы көнүгүп тарбия аласыңар. Анда эмесе биз өтүлгөн сабак боюнча кыскача кайталаа жүргүзөлү. Балдар, силердин экрандагы жадыбалды көрдүңөрбү? 2 жерде 5 канча деп мышык бизге суроо койду. Ооба, туура айтасыңар, 10 болот. Ал эми Буратинанын тапшырмасычы? Кана окуйбуз. Туура, 2 жерде 4 8. Кийинкиси туура, 7 жерде 2 14. 9 жерде 2 18. Ал эми 2 жерде 8 16. Азаматсыңар, көбөйтүүнү билет экенбиз. Эми келгиле бөлүүгө өтөбүз. 16-ны 2-ге бөлсөк канчадан болот? Кызыл топучан кыз бизде суроо салды. Кана балдар? Туура, 8-ден. Ал эми 6-ны 2-ге бөлсөкчү? Чоң энебиздин токочу сурап атат. Туура, 3-төн. Ал эми тотугуш болсо 2-ни 2-ге бөлүп бергилечи дейт. 1 болот. Ал эми
Kvak kvak деп бакабыз 12-ni 2-ге. Мышыгыбыз да суроо берип жатат. Кана, экөөнү өзүңөр чыгарып койгула. Анда эмесе, жаңы темабыз. 1-ге жана 2-ге көбөйтүүнүн жана бөлүүнүн жадвалдары. Кунт коюп угабыз. Кошуунун жадвалдарын эсиңе салгыл балдар. Биринчи, кошулуучулар кайсы сандар? Ооба. Кошуунун жадвалдарынын биринчи кошулуучулары 0-дөн 9-га чейинки бир орунду сандар. Көбөйтүүнүн жадвалында да биринчи көбөйтүндүсү дагы 0-дөн 9-га чейинки бир орунду сандар. 2-ге көбөйтүүнүн жадвалын карап, эсиңе сакта. Байка, улам кийинки көбөйтүндү 2-ге ашык балдар. Бул 2-ге көбөйтүүнүн жадвалы. Биз көбөйтүүнүн касиеттерин өткөндө балдар, 0-ды 2-ге көбөйтсөк, канча болот эле? 0 болот, туура. Ал эми 1-ди 2-ге көбөйтсөк, 2, 2 жерде 2, 4, 3 жерде 2, 6, 4 жерде 2, 8, 5 жерде 2, 10, 6 жерде 2, 12, 7 жерде 2, 14, 8 жерде 2, 16, 9 жерде 2, 18. Бияктан балдар, силер эмнени байкадыңар? Туура, 2-ге көбөйтүүнүн жадвалы. 2-ге көбөйтүүнүн жадвалында көбөйтүндү эмне болуп атат? 2-ге көбөйүп жатат. Улам 2-ге көбөйүп жатат. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Кана балдар, бул жадвалды дептерибизге жазып алабыз. Так, туура. Ар бир тамганы, санды өз элементи менен жазабыз. Жазып жатасыңарбы? Азаматтар, жазгыла. Бүттүкпү балдар? Анда эмесе, кийинки эсепке көңүл бурабыз. Номер 716. Көбөйтүүнүн сандагы 1-ге көбөйтсө, сандын өзү келип чыгат деген касиетин эске алып, 1-ге көбөйтүүнүн жадвалын дептериңе жаз. Көбөйтүүнүн санды 1-ге көбөйтсө, сандын өзү келип чыгат. Бул эмне деген сөз балдар? 1-ди 1-ге көбөйтсөк 1, 2-ни 1-ге көбөйтсөк 2. Ошо кайсы санды көбөйтсөк, ошол 1-ге көбөйтсөк, ошол сан өзү келип чыгат. Жазабыз дептерибизге. Кийинки 717-ни мен түшүндүрө кетейин. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 сандарын байкагыла. Булар 2-ге көбөйтүүнүн жадвалдарынын жыйынтыктары. Алардын ар бирин 2-ге бөлсө, 0-дөн 9-га чейинки сандар келип чыгат. Эмне үчүн балдар? Кана, эмне үчүн? Кана, ойлонгулачы. Эмне үчүн? 2-ге бөлсөк, 0-дөн 9-га чейинки сандар келип чыгат балдар. Эми 718. Булар 2-ге көбөйтүүнүн жана бөлүүнүн жадвалдары. 2-ге бөлүүнүн жадвалын байка. Бөлүнүүчүлөр кайсы сандар экен? Туура. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Бияктан биз эмнени түшүнөбүз? Көбөйтүү менен бөлүүнүн байланышын. Мен жогоруда силерге суроо бергем, эмне үчүн 0-дөн 9-га чейинки сандар келип чыгат деп. Анткени биз көбөйтүүдө 0-дөн 9-га чейинки сандарды 2-ге көбөйткөнбүз. Эми тескерисинче бөлсөк, кайра ошол 2 эмне келип чыкты? 0-дон 9-га чейинки сандар келип чыкты. Биз мындай эсепти мурунку сабактарда көп чыгарганбыз, балдар. Анда эмесе,
Бул таблицаны дагы, жадвалды дагы көчүрүп жазабыз. Ойлонуп, ой жүгүртүүңөрдү дагы кошкула. Туура. Мен биринчисин айтып кетейин силерге. 0-ду 2-ге көбөйтсөм 0 болот. Ал эми 0-ду 2-ге бөлсөк 0 болот. Муну эсиңерден чыгарбагыла. Bir жерде 2, ал эми 2-ни 2-ге бөлсөк 1. Санды ошол эле өзүнө бөлсөк 1 чыгат. Бул касиетин, бөлүүнүн касиетин унутпайбыз. 2 жерде 2 4. Эми 4-тү 2-ге бөлсөк кайра 2 чыгат. Туурабы балдар? Кийинкини 6-ны 2-ге бөлсөк 3. Ал эми 3-тү 2-ге көбөйтсөк 6 чыгат. Эми балдар 719-чу мисалды карайбыз. Кашанын ичинде 5 менен 2-нин көбөйтүндүсү, ага кошобуз 48-ди. Биринчи кашанын ичин иштейбиз. Балдар, унуткан жоксуңарбы? Ошондо 5 жерде 2 10, 10-ду 10го 48-ди кошобуз. 58. Азамат. Эми 52-ден кемитебиз. Кашанын ичинде 8 менен 2-нин көбөйтүндүсүн. 8 жерде 2 канча балдар? 16. 52-ден 16-ны алабыз. Кана ойлонуп жазабыз. Кийинки үчүнчү эсеп 58-ден 50-нү кемитебиз кашанын ичинде. Аны 2-ге көбөйтөбүз. Биринчи кашанын ичин иштейбиз. Ошондо 58-ден 50-нү алсак 8, 8-ди 2-ге көбөйтсөк 16. Асын чыгардыкпы? Эми бусуна киребиз. 7 жерде 2 14 дейт балдар. Эми көбөйтүүнү бөлүү менен байланышы кылып эсеп берилди. 14-тү 7-ге бөлсөк канча болот? Табабыз. Ал эми 14-тү 2-ге бөлсөкчү? Табабыз. Кийинки эсеп 9 жерде 2 18. Туура, Эми балдар, кайсы санга бөлсөк 2 чыгат. Жазабыз. Балдар, номер 720 маселени карайбыз. 123 бет. Автобуска 32 киши дейт. Батат экен. А маршруттук таксиге 13 киши батат. Мынакей автобусту көрдүк, эми маршруттук таксиге 13 киши батат экен. Автобуска канча киши көп батат? Ошондо балдар, автобуска көп киши батат бекен же маршруттук таксиге көп батат бекен? Автобуска 32 киши, ал эми маршруттук таксиге 13 киши батат. Автобуска канча киши көп батат? Кана маселенин жазылышын эстейбиз. Берилди. Жазабыз. Автобуска 32 киши. Биринчиси. Экинчиси, маршруттук таксиге 13 киши батат. Туура. Эми биз табышыбыз керек, автобуска канча киши көп батат. Чыгаруу. Кантип чыгарабыз? Кана ойлонобуз. Ойлонуп чыгарабыз. Балдар? Чыгарабыз. Анда эмесе балдар, кийинки эсепти карайбыз. 721. Ар бири 2 сантиметр болгон 4 муунду сынык сызык чийип, узундугун тап. Мынакей. Силерге 4 муунду сынык сызык чийдим. Ар бир мууну 2 сантиметрден. Балдар, муну кантип чыгарабыз? Кана кошуу менен көбөйтүүнүн жолу менен чыгарып көргүлөчү. 2 сантиметрден болгон 4 муунду сынык сызык дейт. Ошондо 2 сантиметрди 4 жолу кошобуз. Балдар, туура. А көбөйтүүгө алмаштырганда кандай болуп калат? 2 көбөйтүлгөн 4. Чыгарабыз. Эми балдар, канакей, силердин логикалык ой жүгүртүүңөрдү өстүрүш үчүн мен дагы бир тапшырма
силерге камдадым. Кана боштуктарды толтурабыз. 3 жерде 5, 2 орунду сан чыгат экен. Канча болот? 15 туура. Кийинки 15ти 3кө бөлөбүз. 5 туура. Ал эми 15ти канчага бөлсөк 3 чыгат. Бул биз сабакты бышыктоого арналган эсептерибиз. Чыгарабыз. Балдар, үйгө берилген тапшырмага түшүндүңөрбү? Китеп окуганды унутпайбыз балдар. Бүгүнкү сабак жактыбы? Ооба, мага да жакты. Силер менен бирге болгонума абдан кубанычтамын. Эмки сабакка чейин жолукканча сак саламатта болгула.